Байзак теребелге көз чаптырды. Жаңы көтөрүлгөн күн оң жагын жылытты. Жумшак жел желпийт. Түнкү шүүдүрүм нымы кургай элек жашыл ыраңдын жыты каңыл жаарын өрдөп дем алат. Туулгандан маңдайына ошондой жазылганбы же акыл айлалуу митаамдыгы менен кылаар ишин күн мурда даярдап алчу беле деди да, эт менен челдин ортосунда өмүрүн дуулдатып өткөн Жантай түштү эсине. Жантай демек, жайдын айлуу түнүндө кыз жигиттер чогулушуп оюн курушат, селкинчек тебишет, жашынмак ойноп издешет, ак чөлмөк менен шапар тээп, көңүл ачып жыргаган оюнга Жантайдын аялдары да катышат. Бирок алар сыртынан акмалатып кайтарууда жүрүшөт. Адамдын өзүн кайтарууга болот, көздү ким кайтара алсын? Ары жылкычы, ары улакка эңишке түшкөн, күчтүү комуз чертип обон созгон шайыр жигит Карагулга Жантайдын бир аялы Курманын көзү түшөт. Экөө көз менен далай сүйлөшөт. Жаштыктын өртүнө күйүп, башын канжыгага байлап, тобокелге салган Карагул күндөрдүн биринде, түндөрдүн түнүндө Курма жаткан ак боз үйдүн эшигин серпип, жабылып, ичинен илинген оймо чиймелүү каалганы кычыратат. Куш жемин унутпак беле? Эри менен кездешүүнүн кезеги келсе келип, бир аптада келбесе айлап кетчү жаш Курма төшөгүндө эти албырып, оодарылып тынчы кеткен неме, каалга алгачкы ичеткенде эле туят. Койнундагы тестээр кызын кереге тарапка оолактатат. Хан элесинен жүрөгү аптыгат, оозу кургайт, муун жүнү калч калч. Ортодо күмүш шыйрак чөйчөк ичиндеги эчкинин тоң майынан соруп, үлпүлдөп күйгөн үч биликтүү шам үлдүрөп сүйрөлгөн жылаң айлак Курма босогого барды. Жыгылып кете жаздап, керегени кармады. Шыбырап сурады: «Ким бул жети түндө?» «Мен, алтын айым». Келин тааныды, дарманы кетти, теңселди, турду. Жүрөгү оозуна кептелди, денеси чымырайт да көшүлөт. Эри от. Бурулуп, жылып келип, шамды бир үйлөдү, үч үйлөдү. Үй ичине түн түштү. Каалга ачылды. Жылаң айлак, дамбалы, тизесине чейин түрүлгөн жеңил кемсел ичинен кынына шамшар салынган, курбайланган Карагул келиндин жуп жумшак ийилген денесин көөдөнүнө басты. Мойнуна мойнун аштап, алкымына акырегине тумшугун жойлотту. Жумшак жумшак искеди. Соруп алса көгөрөт, андан сак. Экөө ушинтип табышты. Карагул эл уйкуга киргенде жанды оозго тиштеп, келинге жылаң айлак жылый жетет. Шам өчөт, кайра таңга жетпей жанды оозго тиштеп, жылаң айлак жылып кетет, коктуга кирет, жер жуткандай жок болот. Жантай жигиттери менен түн катып келаткан. Айылына жакындаганда ат башын бурду. Алган багытына караганда, бүгүн Курма аялына түнөрүн ээрчип бараткан жигити Капал билди. Хан артынан бастыра берди. Көз үйүр алган караңгылыкта мал бакчу менен аш даярдоочу күң кулдардын үйүнөн окчун тигилген Курманын үйү бозомтук тартып көрүндү. Балээ басып, кереге аяктарынан шам шооласы байкалбайт. Хан үйүндө көз байлангандан таң атканга чейин шам күйүп турууга тийиш. Ошол жосун бүгүн бузулду. Жантай астыртан байкап, бастыра түштү. Акыры атынын башын тетири бурду, кыя жолго салып, башка багыт алды. Каптал артта хан үндөбөйт, эргиген, ыкчамдаган ат басыгы менен кетип баратат. Чоң үйүнө жетип токтоду. Каптал ыргып түшүп, атын алды. Түнөргөн ал көтөргөн эшиктен кире берерде токтоп, «Көз салчы тигил үйгө», – деп гана койду. Каптал түшүндү, баш ийкеди. Бирок милдетти өзү аткарбай, башка жигити Чаянга тапшырды. Ал болсо эрдикке кайра тартпастыкка өзү үйрөтүп, машыктырып жүргөн жаш курч урушарга жоо издеген хандын уулу Шабдандын жигити Баякеге шилтейт. Кайра тартпай, аткан октой ташка тийип турган неме буйрук боюнча Жантайдын үчүнчү аялы Курманын үйүн түндөсү аңдыды. Кырга чыгып, шиберге сойлоп, тигилет үйгө, карагай түбүндө отуруп, тигилет үйгө. Күндөрдүн биринде бир элес үйгө киргендей болду. Чын калпын тактай албай турганда шам өчтү. «А, бул катындын селкинчек тепкени чын экен», – деп күбүрөп шыпылдай басты. Колунда чыканактай мүйүз чокмор, ажалга жаралган бул чокмор. Жайы кышы бир журтта отурчу уста боло турган. Анын өз аты ким экенин эч ким тактабады. Суу боюнан кайын кыйчу, тал кыйчу, тоого чыгып куурап өзү жыгылган арча карагайдан көмүр өчүрчү, көмүрдү тутантып көөрүк басчу, темирди кызартып чапкылап, күмүштү, калайды мөлтүрөтүп эритчү, сөйкө, билерик, чач мончок, ат жабдык жасоочу, кайыңдан, талдан ээр, чөмүч, кашык чапчу, табак, аяк кырчу, бүткөндөрүн ар кимдерге сый кылып барып, кой, козу, чоңураак тартуусуна торпок, тай алчу. Ушундай кесиби менен алышып, дайыма жертиктеп карала болгон, колу узун, далысы эңкөө, чокчо сакал кишини Кар уста дешчү. Ошол Кар уста адамдар кадырлаган бирөөгө тартуу берсем, ат тийип калаар деген ойдо жүрөт. Азыкка алып чыккан кол чанач айранын карагайдын бутагына илип коюп, сайда агын сууга чукул көмүр өчүрүп атат эле. Тарс этип мылтык атылбаспы! Бир аздан кийин кыйкырган үн чыкат. Караса, кырда малакай булгап бирөө чакырат: «Оо, Кар уста, эмне, чобуруңду мин да, бери чыгып кел!» «Кандай жумуш?» «Келип көрөсүң олжону». Союл менен көмүрүн иргеп, суу себет, түтүнү басылат. Кер быштысын минип, чакырган адамга чыгып барат. Акетай башы өгүздөй болгон боз кулжа жатат. Ак таң болуп союшуп, шыралгаларын артынган Кар уста мүйүзү түндүктөй кулжанын башын сурап алат. Жоондугуна кош тутам жеткис мүйүздү түбүнөн чаап бөлүп, канча отун жагып, казанга кайнаткан. Былкылдап жумшаганда учунан насбай салар чакча, ортосунан ордо атчу абалак чапкан, жоон башынан чыканакчалык чокмор чабат. Кооздоп баш чыгарып, сап чыгарып чабат, башын ое коргошун куят, аштап ачыгын бекитет, сабын бойлото күмүштөн чеге кагат. Шиш кызарып көзөп, кайыштан ботага сабына. Анан кишинин кишиси, мыктынын мыктысы деп тартуусун ороп, колтукка кысып, дөбөдө эл менен отурган Жантайдын жанына барат. Колтугундагысын жерге коюп, элпилдеп делпилдеп салам айтат. Кол алышмай кайда, ийиндин оозуна тура калган суурча колун көкүрөгүнө алып жүгүнөт. Анын бирдеме алып келгенин Жантай да туйду. «Ә, кел, Кар уста». «Келдик, баатыр». «Сүйлө, Кар уста». «Эмненин сөзү?» «Жөнүңдү айт, Кар уста». «Баатыр, ушундай», – деп боосунан кармап, чокморду сууруп чыгат. «Быйылкы жасагандарымдын тырмак асты эле, сизге алып келдим тартуулап. Көчүп конгондо желеңиздин казыгын кагып жүрүшсүн ырымдап». Кымызга курсак керип отургандардын арасында Кобур: «О, Кар уста бош келбейт, чегелеп кооздокен экен, чегелеп кооздогон экен. Жөн эле сабына жылдыз жасап ийиптир ой. Эй, муну менен казык какпай эле чоң казатка урунчу курал го. Кана, бери кылчы», – деди хан атагы бар Жантай. Кар уста сунду. Ал колуна алып, нары имерип, бери имерип, бүлдүргөсүн билегине салып, сабынан кармап, кыртышты дүп дүп эткизип уруп көрдү. «Биринчи тырмак алдыңбы, я, Кар уста?» «Ооба, баатыр, быйылкы жасагандарымдын тырмак алды ушул болду». «Эмесе ошол тырмак алдыңды», – деди каш серпе ыңгыранган Жантай. «Мен алып койсом, эч нерсе болбойсуң». Кар уста ошентип кур кайткан. Сааттуу чокморду, баягыда уста дит буруп кооздоп, жакшы үмүттө жасаган чокморду ала кеткен баяке Курманын үйүнө жетет. Эшикти серпип түртсө, Каалгабек жара түртүп кирип барат. Үй караңгы. Тура калган бирөөгө тап бергенде келин «Ай!» деп баса калат ал караанды. «Ойношуң коргогон шерменде!» – деп шилтеп жиберген баяке эшикти шарт аттап, качканды кууп жөнөйт. Сырт караңгы. Жыңайлак жалаңтык кийинип, камдуу жүргөн Карагул кантип колго түшсүн? Эриктей түйүлүп, алда кайда кеткен. Антаң да канбай аке кайра кирет үйгө, шамды жандырат. Башынан кан жая берген Курмак оркурап, жан бере албай жатат. Эс учун жоготуп калчылдаган тестээр кыз, төшөк үстүндө жаркыраган мүйүз сап бычак. Апасы үчүн кызы сайып жибереби деп, бычактан жылаан көргөндөй корккон байаке атып чыкты эшикке. Аялынын өлгөнүн Жантайга капалуу угузду. «Шашкан экенсиңер», — деди каны ичине тарткан ал. Сөзүнүн жандырмагы «Төшөгүмдү тебелеген немени кармаш керек болчу» деген эле. Дагы бир жылдын жазы. Кар жатпас кара коодон Жумгалдагы Кулжыгач элинен Шербек аттуу бай Шамшыны ашып, 11 жылгага кой көктөтөм деп, Сары Өзөн Чүйдүн башына ойт. Ашуулар ачылбай, кыш бою аймагына камалган, аттанып ууруга барып, жылкы тийип келе алышпай буулуккан Жантайдын жигиттери көрүшөт Шербектин үйүн. Таштактуу тоодон түшкөн малы кыртышы калың кең Чүй жеринде тынчып, баштарын жерден көтөрбөй оттоп, уюп жайылганын да байкашат. «Жүргүлө, сүр жеп келели», — дейт Чаян. Макул болушуп, бир тобу аттанышат. Алар этке нык тоюшуп, тынч кайтпай, өңдүү бир кыз бар экенин кабарлап келишет. Жактырса, ханына алып беришмек болушат. Угуп, уртунан бүлк күлөт Жантай. «Ат жалын тарткыла, көрсө көрөлү». Алды менен «Хан келатат» деп дүрбөтүп, жигит чаптырат. Оюнда эч нерсе жок. Шербек шашат. Үйүн жаңы журтко тортуп, ары бери тиктирет. Эшигинин үстүнө чаңкайтып ак жай намазын жаздырат, күтүнөт. Чукулдагы тумшуктан жалаңдаган жоон топ атчандар чыкты. Кара көрпө тебетейин кыңырайта кийген, кайыш кур менен белин кындыйта курчанган, бычак салган кыны салбыраган Шербектин сакал муруту бириндеди. Колун укалап, үргөн иттерди кубалашты. Күндү беттеп бастырганга жерде сакал муруту жылтыраган, жука тыш сүлөөсүн бөрк кийген ханы алдыда жерде кашка атчан экен. Калганы бучкактап, буякка акыйшып, артта удаа келип калышты, түшүп калышты. Көтөрүлгөн эшиктен ханы баштап киришти. Ала кийиз үстүндөгү кара көлдөлөңдөргө тизилип отура кетишти. Шербек аш үй тарабына кетти жорголоп. Бир аз жайланышкандан кийин Жантай моюн созду: «Кызыңар кайда?» «Башка үйдө отурат окшойт». «Алдырып келгиле, кирсин мында». Кара чачы тал талынан өрүлүп, кызыл нооту тыш кундуз топу кийген кара торунун сулуусу кыз чай көтөрүп кирди. Аты Баалы экен. Чай куюлган чөйчөк бир сыйра сунулду. Эки көзү кызга түшкөн хан: «Бара кой», — деди эркелеткен, иштен ээрип чыккан үн менен. Баалы жыла басып, арты менен чыгып кетти. Кара тебетейин кыңырайтып, Шербек кирди. Капал сөз баштады: «Байым, эки жакшы тоого чыкса, кудалашып түшөт, эки жаман тоого чыкса, кубалашып түшөт деген эмеспи. Эзелтен бери ата бабалар ушинткен. Сиз биздин Чүйгө келген экенсиз, жакшы болуптур, малыңызды көктөтө бериңиз», — деп, жайытты милдет кыла, сөзүнөн жылаан башын соймоң соймоң ойнотуп койду. «Биз мындан ары кубалашпайлы деп, Баалы кызыңызга жуучу түшүп келдик. Баатыр күйөө балаңыз болсун», — деп, Жантайга жүз бурду. Шербек чок баскандай секирди: «Таксырлар, болбойт го. Кайындап койгон жери бар, акмалы өтүп, бата дуба кылган жери бар. Болбогондо кимге берет элек, баатырга бербегенде?» Жантай алаканын жышып, көзүн кылгыртып: «Кайын журтуң ким?» — деп жиберди. «Өз элибизден». «Силерге мындай катын кайда? Батаны буз!» Жооп күтпөй, Чаянга жүз бурду: «Алып кел молдону, нике кыйсын!» Тейтелеңдесе, малынан кол жууп каларынан корккон Шербек какады. Молдо алынып келип, нике кыйылды. Түн катып, көчө качпасын деп шектенген немелер ошол эле күнү Баалыны алып келишет. Ал Жантайдын төртүнчү катыны. Андан Шабдан улуусу болуп, үч уул туулган. Эти ката элек, тарамышы чыйрала элек Баалы кенжеси талпынып турганда каза болот. Кыркылыгына катышып, куран окутмакка 13төн өткөн сиңдиси Сейил да келет апасын ээрчитип. Ал көпчүлүк арасында сербейип жүрөт, аялдар катарында сербейип отурат. Көзү моймолжуп, эжесиникиндей. Баскан турганы жарк этип күлүп койгону Баалынын өзү. Муну жездеси Жантай алдан байкайт. Келгендер кетип, айыл ичи суюлат. Жантай да бир топторду үстүнө чакырат. Кыдыр ата тиктеп чыгат. «Ага инилер, – деп көңүлдү өзүнө бурдурат. – Өлгөн балынын жаткан жери жай болсун. Тирүү турган үч жетимди кимге тапшырамын? Балдызымды алыстатпагыла эжесинин үйүнөн». А, туура сөз, ак сөз. Тим эле сыныктын сыныгы кыналгандай, бөксөнүн бөксөсү толгондой болбойбу, чиркин. Ой, акылыңа баракелде. Сейилге да нике кыйдырып, Жантакең аны да алган. Ал бешинчи эмес беле, алтынчысы болсо. Кудай таала ага аялдан аябай айткан экен. Эми алтынчысы болсо, абу, чоң окуя. Тарттырып ийип, сүйгөнүнө жетпей калган неме казал чыгарган боздоп сыздап, ал ооздон оозго көчүп, тоо арасында ырдалып кеткен. Үйрөнүп алгандар «Болоттун казалы, Болоттун обону» дешип, комуз коштотуп жибере бергенде, келиндер шыпшынышат, жигиттер жер тиктеп күңгүрөнөт, кайраттуу шалдырайт. Муңдуу шолоктогон эмес учурунда. «Улуу тоого чыккан барбы, улар үнүн уккан барбы?» – деп чоң энебиз канча жолу жомок баштабаган. Анын сыңарындай төрт багытынан кокту өрдөй асманга чыга өрүлөп, кыялап өрүлөп, оюрмалап өрүлөп, ээр артка жылат. Көмөлдүрүк чытырап, ат мүдүрүлүп оңолуп, таноосу көбө бырылдайт. Сен боортоктой жалга тырмышып, өлдүм талдым дегенде белге чыгасың. Катмарланып дөбөлөнгөн тоонун үстүндө, көгөргөн көктүн астында камчы серптирбес учкаяк ат менен бир күндө зорго айланып чыккандай көл турат. Муну Соң көл дешет. Ошол көлдү жай мезгилинде көргөнсүңбү? Кылаасын кыдыргансыңбы? Көл бетиндей кылкылдап, үлпүлдөп соккон желине көкүрөк тосуп, түркүн гүлдөрдөн коштой келген атыр жытты ийискегенсиңби? Көрбөгөн болсоң, карап ал. Көлдү айлана коргон болуп, өз көркүнө өзү суктана моюн созуп, башын эңкейткен тоолор жашыл, күрөң, кубакай түстө кулпурат. Көлдү имерле чачылган ак боз үйлөр, коңуз сымал кыбыраган бодо, кумурскача кыбыраган жандык. Күн тоолордун аркасынан көтөрүлүп, кайра тоолорду көздөй ийилип отуруп батат. Улам иңирлейт, улам иңирлейт. Оттор жылтылдайт, жылкылар доошу алыстайт, угулбайт. Жандыктар ынтала онтоп кепшеп короодо. Оттор да өчөт. Жанагы сен кыйналып зорго чыккан ашуудан жылып ай чыгат. Бетиндеги кол созгон сымалданган тагы менен көөлгүп, көйкөлүп, жерден ийне тапкыдай жарык кылып көтөрүлөт. Чиркин ай, ошондо айды кара, айлана жерди кара. Ошондой ажайып түнү кыз келин аралашкан бозулан жигиттер менен айылдан алыска, алыска качып, чер жазып ойноп күлгөн белең? Эмесе ошондой түнү, өмүргө кайрылып кайра келбес түнү, алаксыган жоон топ жаштардан, демге мас жаштардан из жазгырышкан Болот менен Акмөр дөмпөк дүптү шыраал жындарды аралай өңкөлөңдөп качышкан, жетелеше кыян нуктаган жарчага түшүшкөн, жүгүрүшүп кемерден чыгышкан, аңкыган жашыл шибердин арасында үкүлүү топучан, тал тал чачтары куюлган Акмөр турду. Күйүккөн көкүрөгү чыңалып, чыптамадан жүзү арчы алды. Кирпиги кайкалаган койгулт көздөрүнүн кычыгын, таноосун, борсойгон калың эриндүү ууртун сүртүп, кара кемселдин топчуларын агытып, тик жака сургулт мата көйнөктүн жогорку эки бүчүсүн бошотуп, бүктөп кармаган калпагы менен желпинип, тиштери жаркырай Болот демигет. Көктө көшүлүп жылбай ай турат. Акмөр мурда көз сүзөбү, Болот мурда кол созобу? Убада бүтпөдү беле? Кылчактар, тартынчактар, шылтоо жок. Узакка созулган быйылкы күз экөөнү зарыктырган, экөөнүн чыдамын тизгиндеп, тосмолоп турган быйылкы күз. Тобурчак айгыр менен карапайым бээнин ортосунан чыккан суйдаң жал, буттары сыдыргыга салгандай түз, кулагы шамдай, көзү жайнаган кер кашка кунан минген, килем куржун салынган Болот аркадагы таякесин издеп, алыскы өзгөн тарапка жөнөгөн. Жалал Абад ашып, Тогуз Торого түшөт, Тогуз Торону ашып, Курткага түшөт. Айыл аралайт, адамдарга жолугат. Сурамжылап отуруп, көздүүнү көркүнө мас кылган ушул Соңкөлдөн таякесинин айылын табат. Түштүктүн түрмөк жибеги, гез гез мата бейкасамдары, мейиз жаңгагынан куржундун кош көзү толтура базарлык менен келген Болотту таякеси Адыл, тажеңеси Маржангүл түлөө өткөрүп тосот. Жээн апталап жүрөт, айлап жүрөт. Кет деген жан жок, кетем деген ал жок. Кер кашка субайлар арасына агытылган, семирип, түлөп мүчө чыгарган, жалы жаңы тууган айдай ийилген сындуу бышты. Жигитти имерчиктетип байлап аткан таякесинин меймандостугу, аялдардын чырайлуусу таяжеңеси Маржангүлдүн жумшак пейили. Соңкөлдүн көркү эмес, көкүрөккө кысып, маңдайынан, көзүнөн, алкымынан аймалап жыттасаң да, кумарың таркабас тайэжесинин жутуп жиберчүдөй сулуулугу эмеспи? Кудай буга кынтыксыз сулуулук деле бербей, акылды, кыраакылыкты, ургаачы затынын табылгыс байлыгы болуучу жароокерликти дагы кошкон тура. Чыгат тура ушундай да адамдан. Суудан дем алган күрүчтөй тайэжесине сугу түшөккөн Болот анын мас кылган кубаты менен бул үйдүн тиричилигине башын сайып киришти. Бээлер акыркы саанынан кийин кулундарын ойното, желдей жортуп жөнөшөт. Кайсы жерге жетип токтору белгисиз. Көлдүн чыгыш түштүк тарабынан жылкылары Нарын тарапты карай чачылат. Түндүк батыш тараптагылары Жумгал өрөөнү менен Кара Кече багытына чачылат. Капталында канаты бар бул ай туяктарга өздөрүн баш ийдирер күч, ыкчамдык керек. Жайдын кыска түнүндө атаар таңдын шеги байкалары менен Болот даяр, аркандалып, атты минип шуулдайт. Жарык каптаганда таап келген бээлер желеде, кулундар тизилүү. Бул маалда жандыктар короодон жаңы сүрүлөт, уйлар саалып, алар да жаңы айдалат. Адамдардын көбү али уйкуда, тиричилигин өзү жасагандар гана бирин серин сороюп айыл ичинде. Түндүк тартыла элек, үй ичи эңир. Кире бериш капшытта Болоттун төшөгү бош, жуурканы кереге жакка серпилген. Төргө туурасынан үй ээлери жатышат. Алардын баш жагында, сабадан өйдө бурчта Акмөр кыздын орду. Болот киргенде Адыл түйшөлдү: «Ә, келдиңби? Жел туяктар каяка чейин жетишиптир?» Маасысын кийип аткан Маржангүл бир жактан: «Э, берекем, үшүдүң го. Мурда эле ошо неме эле, сен келгени таякеңе кудай берди. Күнүгө баланы жылкы артынан салып». Эри борс борс күлөт: «Кол узарат деген ошол. Ичиң күйсө, туз жала, ичиң күйсө, өз жээниңди чакыртып алгын». Болоттун эки көзү Акмөр жаткан бурчта. Ал жылкы дүбүртү чыкканда эле ойгонгон, кобурга кулак салат. Чукуранган Болот сабаа жакка баскан жээнин байкайт. Керегеге чырмала орнотулган бакандан сабаанын боозун чечип аткан ал дагы тайэжеси тарапты чалгындайт. Аякка тундурма толтуруп жутат. Кермек даам тундурма сабааны кайра байлагача ичти ысытат. Соңкөлдү жайлагандар бакандан эти азайганга кысынышпайт. Эшиктеринин алдындагы отундары корогон сайын карышат. Көл менен булут күнүнө үч өбүшүп турбаса, кумарлары канбайт окшобойбу. Байкатпай жамгыр уруп кетет дагы, ыраңдан шүүдүрүм үзүлбөйт. Өткөн жылкы кой жаткан короонун коңтормосу, уйдун омполору, жылкынын тезектери оңой менен кургап, колго тийбейт. Ишке тойбогон бозуландар, алдуу азаматтар айыл айылдан чогулат. Ат, өгүз, төөдөн унаа камдашат, азык алышат. Балта, чот ара менен бир конуп жетер, эки конуп жетер жерге чейин отун издеп кетишет. Бир тарабы Нарын капчыгайына чейин, бир тарабы Кара Кечеге чейин барышат. Куураган арча, жыгылган карагайдан камдашып, үйдө калгандарды күттүрүп, зарыктырып, зорго колго тийишет. Алдуу бүлөсү жоктор, куралы кемчилдер сүтүн бышырып уюта алышпай, маалында этин жеткилең бышырып жеше алышпай, учурунда үйлөрү түтөп, быкшып жүдөшөт. Кээде жамгырлап күн ачылбай туруп алса, түндөсү мөндүрлөп карлап жиберсе, кой козу короолордо шөмтүрөп, музоолор мөөрөп, саан уйлар калчылдап бүрүшөт. Кулундар чыңырып, эрте агытылат. Мындайда жылкылар көп тоотпойт, жайкалаңдашып көздөн кайым болот. Отуну жок үй ээлери түндүгүн тартат, балдарын кийиз тонго орошот, өздөрү да түк түйүшүп, кабак түйүшүп, сүлдөрү качат, сүт каймактабайт, айран уюбайт. Ошон үчүн сүйөрүң да от, күйөрүң да от деген тура. Эмесе болот келгени Адылдын эшигинин алдында кызгылт жаракалуу арчалар, карагайдын мүйүзүндөй кагыраган куу чегедектери үйүлүп жатат. Төркүндөрүнүн жашоо шартын билген Болоттун апасы менен атасы анжыяндан желге ырдаган ак арасынан матага ороп, балта чотунан кийиз баштыкка салып берип ийген. Ушул белек бечкектин баары жигитке кунсуз көрүнсө, бүгүн таекесине жагып кетер, сүймөнчүлүккө жетер укмуштуудай ал күч болбодубу? Талаадан аң кубалап келген тайганды ким жактырбасын? Сырттан адал олжо кармай кирген адамды ким сүйбөсүн? Бактаалай дегениң да, сый урмат дегениң да ошондойго ченеп бычып тиккен кийимдей жарашат, ошондойго жугат, ошондойдун жүзүн нурлантат. Алдап келгендин, тартып келгендин, уурдап келгендин артынан жеме, наалат, каргыш кошо ээрчийт. Үйүнө кирсе, үйүнөн жанын жейт, жолдо жүрсө, жолдон жанын жейт. Жеме, каргыш андайлардын ичкенин агызат, жыйганын чачат, жүзүн кумсартып, жүзүн жарыктарга тике каратпай бура бастырат, көзү өткөрү менен жетилгенинен ашырбай жерге тебелеп таштайт андайды. Жеме, наалат, каргыш үчөө. Ха, болоттой жүргөндөрдү мактоо, урматтоо ээрчийт. Өрттөнүп кетмейинче, талкаланып калмайынча, бир көргөнүң боюнча өзгөрбөй тура берчү улуу сүрөтчүлөрдүн калтырган иштери окшойт. Андан башка жандуу нерсенин баары жашылданып кулпурат тура, чатырап жарылганга чейин чыңалат тура, саргарып куурайт тура, чүрүшүп жоголот тура. Баягы биринчи көргөндө айлана көркүнө көзүң жоодурап, кулагың делдее, шилекейиң акса, Соңкөлдө да улам күз берилей өзгөрөт. Чөп шамал менен кыйшаят, омурулат, быркырайт, кыртышка тапталат. Тоо башын каралып, көл ортосун кымкар басып, этегин тоң тиштеп, кыш кирип келет кум чайнап. Баягы ээритип чайкаган сымал күмүш түс көл бети жылтылдап, кылтылдап, кээде кара көк тарта тармалданып, ортого тартылып, толкуну чор кайнай бүйрөлөнө умаланып жумаланып, чачылып, сыртка чабылып, жээкти сүзө шырпылдабай дудук болуп калат. Кой коюп сүзүп, канатын чапчылачуу аккуулар жок, сарала канат аңырлар көрүнбөйт. Көлдүн бети жаандан калган чөөтчө тунарып, чөгүп, четинен каймактай жука муз каптап жоголо берет. Мына эми малын айдап эл да көчөт, жакалап кыштоосуна чукулдашат. Журтта түлкүлөр шимшийт, жон жондо карышкырлар улуйт. Муз калыңдап, кар каптап калганда алар дагы адамдар кеткен багытка малдын изине түшүп, жан сактоо үчүн жер оойт. Көздөрү кызарат, тиштери ырсаят, жаңы кан эңсейт. Дал ушул мезгил келип, таекеси аралашкан айыл жакага конгондо да Болот үйүнө кетүүнү ойлободу. Ак Сай тоолорунун коңулдарына, Арпа тоолорунун өрөөндөрүнө жылкы кыштатып чыкмакчы жигиттерге кошулду. Адылдын, анын туугандарынын жылкыларын багуу милдетин алды. Беш алты шыргыйдын башын бууп, кийиз жаап, башка алкалар түртмө алачыкты жүктөгөндөр менен жөнөп кетти. Алдында келээркиге жаңы асыйга караган кер кашкасы. Кыргыздар: «Жылкы тукумун кулунун да сүткө тойгуз, тайың да тийбе, кунанында гана курута урун, быштысында сыйла дагы, асыйында чабышка кош, жарабаса башын кес», — дешет. Кунанында минип келип, ак мөөр тайэжесине кездештирген ак жолтой кер кашканы алчыланта бастырып, жүрөгү толо кубаныч. Кыз жигиттен куу келет, кыз жигиттен кыраакы келет. Ал түгөттөрдүн бир айыбы көз менен сүйлөшөт да, сыр ачпай, боюн ала качып турат. Болоттун кетер камы бүткөндө Маржанкүл кызына жайдары карап кеп таштайт: «Акинай, ак кар көк музга кетип баратат, жээнди аткар, колу жеңил болуп, мал башы менен аман кыштасын». Соңкөлдүн кылаасында баштап, жаңы бүткөргөн белегин берүүнүн ыгын таппай аткан Оңбогор күлүп жиберет. Аткарайын, мени уул кылып төрөгөнүңүздө кошо кетпейт белем мал кыштатышканы. Тилегиңден кара жаным айлансын, кыз киши эмес бекен, кышташып да калгың бардыр. Акмөр шыңк күлүп босого аттайт. Кер кашканы жылоолоп Болотту аттантат да: «Кош, аман жүрүп эсен кел», – деп колун кармайт. Балкып, денеси от болуп күйгөн жигиттин шадылуу алаканына сүйүүнүн жамбас кыялы түшүрүлгөн сайма жоолуктун бүктөөсүн жазбай карматат. Ошол белек чөнтөгүнө жалын болуп, суугу күч тоону көздөй алоолонтуп алып баратат 21 жаштагы Болотту. Кер кашка бул сапаркы кышта да өлбөгөн жанга гүл азык болчу иштин үстүнөн чыгарды. Ат Башы, Нарын, Ак Талаа аймактарынан мал кыштатканы келген жалаң отоо айыл өтө эле көп. Алар Арпат тоосунун өрдөшүнөн Аксай тоолорунун алкымына чейин өрөөн өрөөндөргө чачырап жайланышкан. Араларында тоо таянып басып, зоо аралап өңүп, өгүздөй теке кулжаларды атчу мергендери бар. Араларында аскаларды түптөп өтчү издерге, бадалды аралап жойлоп кеткен ничке жолдорго билгизбей шайманын жаткырып, илбирс карышкыр алчу капканчылар бар. Таш короолордо жандык, жайыттарда жылкы, жаккандары арча, карагай, калгандары сары көң. Аймак аймак боюнча жоро ичишет. Жородо сармердендин күнү тоойт. Эчкинин ичегисинен эшилген кыл тагылган комуздар менен залкар күүлөр чалынат, майда күүлөр чертилет. Кылдарын тери уккандын жүрөгүнө сыр ыргытып, бир ырдын кайрыгын баштайт дагы, ага муңканган жумшак созулган обоң кошуп, издеген, жоктогон, эңсеген маанидеги күйгөн ырлардан сабак таштайт жигиттер. Кулактан жылжып кирген күү бойду балкытат, купуя сүйүүсү барды алделейт. Жүрөккө жаратылыштан чок буйруп койсо, жалындын жалбыртап кетиши арзан. Мурда чоор үйлөй койчу, кыл кыяк тарта койчу Болот мындагылардын оюн шоогуна берилди. Ат Башынын ак музунда турчу Бердике аттуу жигитке достошту. Ал ырдаган күйгөндөр, күйгөндүн маанисине бап келген мукам обоң каңырык түтөтөбү? Ал ырдаган күйгөндөр, күйгөндүн маанисине бап келген мукам обон каңырык түтөтөбү? Ал да эмне? Бердике комузду күүлөп келип, кылга колун жаный баштаганда эле Болоттун маңдайына ак мөөр жакындайт. Күү башталат. Кайрыктар биринен экинчиси чууруп, уйкашып жөнөйт. Болоттун кыялына канат бүтүп, шумкар болот. Көл бетинде ак куу болуп сүзгөн ак мөөрүн бөктөрүп алып, Аксайдын, Арпанын тоолорун ашып, алыска, алыска качат. Күүгө үзүлүп түшө берилген жигит досунан комуз үйрөндү. Үйрөнгөн күүлөрдү өзү чертти, күйгөндөрдүн кайрыктарын келтирди, сөзүн айтып, үнүн созду. Болоттун үнү изденип, кусадар болуп, улам созулуп сыздайт. Аксайдагы кыш кандай катуу! Чилденин күнүндө асман чайыттай ачылат. Төбөдөгү илбирстин көзүндөй жайнаган чекир жылдыздар тамып түшчүдөй, жаап мөндүр болуп кетчүдөй. Сууган сайын чыкылдайт, ачылган жериңди каарыйт. Муз чарт жарылат, күбүр тумчулаган суу кулгуп чыгып, чор кайнайт. Катмарларына уюл болуп, бийиктеп мунарага окшойт. Ошондой ачык күндө кийиз чокоюн, жеңил тонун сыртынан тепме кементай жамынган Болот кер кашкасы менен жылкы кайтаруунун кезегине чыгат. Ал түнү жаралбаган ырды көрүп алгын, таң атканча жылкыда кайтарат, кыңылдап ыр да чыгарат. Ырын сынатып көрмөккө досуна кайрылат. Эңкейип ал ачыкка кирсе, ал жалгыз. Ортодо очок, алоолоп күйгөн сары көң, төбөдөгү жеңдей тешиктен түтүн созулат. Досу тулгага казан асат, кол чаначтагы бозодон куят, чөмүч салып имерип жылытат. Казанды чыгарат, аякка толтуруп сунат. «Бир дем албай сок, белиңи чеч, жайланып отургун». Болот аткарат, экинчи аякты сунат: «Муну эки дем алып бүтүргүн». Ошондой болот. «Ичиң кызыды, кан тепти, эми ал комузду», – дейт да, Акмөөр тууралуу билчү досу тамаша сөзүн чууртат: «Карды ачпаса, куш жем издейби? Сенин издегениң деле түпкүрү от, оймогу ооз. Түгөтө жеткиче, жеткенден кийин деле анын кылбаганы жок. Анын азабынан нечен хандар кагышкан, баштар кесилген. Жомогун биз айтып жүрөбүз, ошол оңбогурга боз жигит өзгөчө сугалагыраак келет. Бир жаныңды отко ыргыткан майдай жалбыртатып аткан ошонун күчү эмей эмне? Оттон от эле жаралат. Кана, башта, деп каткырат. Бир жагынан досу күүлдөп, ичинен бозо бой чымыраткан ашык жигит эмнеге тартынды? Арча комуздун толгоосун келтирип, кылын терип, сөөмөй менен капкакты тырс тырс чертет. Күйгөндүн кайрыгына салып, жаңы ырын баштайт. Күй үйрөткөн, обон үйрөткөн Бердике аяктагы бозодон шимирип коюп, башты оң ийинге кыңкайтып угат. Болот төрт саптан турган биринчи сабагын бүтүп, экинчи сабагын, ырынын бүт түрмөгү аяктаганда, сыздоо боздоо менен үнү алыска алыска жетип, комуз токтойт. Э, азамат, келечек отко түшүп өлөсүң, сактан, сактан, деп кубаттайт досу ал ачык ичинде кыйкырып. Ошол Бердике досу ажырашаарда коюнга сойлотуп ала жүргөнгө ылайыктап, чапкан комузун Болотко тартуу эткен. Өлбөгөн кулга жаз дагы келди. Колдон талашкан карышкырларга, устаранын мизиндей шыпырып кетчү көчкүгө кол сунуп саламдашып, тегерек отуруп бир табактан аш ичип, анан ажырашаарда сызга отургузуп кетчү адамдан чыккан уурларга дагы милдетин алган малдан кемитпей келген Болот Адылга эле эмес, анын туугандарына пир болуп көрүндү. Ал өзү менен кошо комуз өнөрүн, обон салуу өнөрүн ала келгенин айтпайсыңбы? Мунусу айылдагылардын биринен сала бирине угулду. Акмөрдүн жүрөгү биротоло кытыгыланып калды. Бир гана өзү жөнүндө чыгарылган ырдан кабарсыз. Ал ырлар жөнүндө бир Бердике, бир Арпанын, Аксайдын өрөөндөрүнөн башка бүт аймак кабарсыз. Кабарсыз дагы окуя болчу беле? Жол созулуп, жан каттап турса, жети тоонун далдоосунда жаткан болумуш да бат эле экинчи элге угулат. Анан үчүнчү, төртүнчүлөргө дайым болуп отуруп, буту Бухарага, аты Алайга чейин жетет. Өлбөгөн жанга кайтып жай келди. Соңкөл баягы суктанткан сулуу көркүнө чыкты. Ар эл өздөрүнө тиешелүү аймакты ээлешти. Ар ким өз журтуна конушту. Мал семирди, эл кеңейди. Жаштар арасында ойноп күлүүнүн шааниси башталды. Болоттун комузчу, обончу гана эмес, күйгөн чыгарган жамакчы экендиги тууралуу Бердикенин айылы Ак Муздан Ат Башыга, андан Нарын, Соңкөлдө жүргөндөргө чейин угулду. Тең туш жигиттер, кайненин санетинен билгизбей туруп ое чымчып алчу келиндер түнкү оюндарда Болотту камоого ала башташты. «Бул күүнү угуп жүрөбүз, – дейт катардагы. Бул күүнү угуп жүрөбүз, – дейт катардагы жигит ал күүсүн аяктаганда. Акмөр экөөнүн ортосундагы шойкомду туюп жүргөн Салый аттуу келин көз сүзүп, каш серпет. «Бердикенин күйгөнүн кекиликче кайта башынан кайталай бербе. Өзүңдө да бирдеме бардыр, ошондон ташта гүл ойрон, ошондон сыздата кой, гүл ойрон». «Ә, жашырып атат, кымтынбай эле койгун, – деди Салый. – Бир нерсенин шегин биз деле билебиз. Бекер жинге тие берсең, кызыбыздан айрылып, сызга отуруп каласың». Акмөр шыңк күлүп, Салыйдын кулагына шыбырайт: «Кайсы кыз жөнүндө айтып атасыз? Эй, тынч отур, бийкеч, ууруңар ачылып калат. А көрөкчө ырда деп сүрө жээниңди». Ушундай кыстоого экинчи бир шылтоо болуп кетти шекилдүү. Ал мындайча: Адыл өрмөк согуп жаткан Маржанкүлдүн жанына кыңкаят: «Байбиче, бу тарың бүткүдөйбү? Жакында жайлоого көчү башталганы турат». «Бүтүп калармын, бүтпөсө ала кетермин». «Жиптериңдин чуусу чыкпайбы чатышып?» Акмөр келден арытан: «Сен чарчасаң, мен согом, бүтүрөбүз, апа». «Бүтүрөбүз, каралдым. Карлыгач деле уя салат тура тумшугу менен ылай чокулап жүрүп». Адыл бир аздан кийин: «Үйгө барчы, апаң экөөбүздүн сөзүбүз бар», – деди кызына. Сергек кыздын аңдыганы деле ата менен апасынын мамилеси, сүйлөгөн сөздөрү. Үйгө кирип кетти. Капшыттан кулак түрдү: «Бу байбиче эжемдин баласын кулдай урундук, убал сооп болбойбу?» Маржанкүл өрмөгүнө урган кылычын токтото койду: «Жээнден айланайын, ак иште оюңдагыдай жүрөт экен. Эмне кылсам дедиң эле? Акинге баш байлап койсок кантет? Сага айтайын деп оозум батпай жүрбөйбү. Акинин өзү деле жээнин жакшы көрөт шекилдүү». А, макул турбайсыңбы, байбиче? Көз болсун эмесе, өзүнчө өргө көтөр, эже жезделерге өзүн жиберели, калыңы экөөнүн аман жүргөнү болсун. Бул сөз Адылдын жакын туугандарына айтылган. Ата эненин бул кеңеши Акмөөргө дагы, Болотко дагы дайын. Күмөнсүз, ушул ишеним Соң-Көлдүн айлуу түнүндө шиберге чөмүлүп отурушуп, көлбүп оонап, алышып, күрөшүп, кубалашып ойночу түндө Болоттун күйгөнүн биринчи жолу ырдаттырган. Келин жигиттердин кыстоосунан тажаган эл комуздун кылын толгоп бир токтогон, айлана көрккө көз таштап келип эки токтогон, тигиндейирээкте отурган Акмөөргө суктана тигилип алып үч токтогон. Бердике тартуулаган комуздун кылын терип, манжаны жайкай серпип барып үн кошкон: «Арпанын ала тоосунан, аркарын атсам зоосунан, алделеп жыттар күн барбы? Ашыгым кыздын оозунан, кыргыздын улуу тоосунан, уларын атсам зоосунан, кылгырып көзүн жыттасам, кылыктуум кыздын оозунан». Сезим козгогон мукам обонго асмандагы ай токтоду нуру менен көмүп, жел токтоду шибер чөптү тик тур деп. Ичи тар жигиттер кысынды, көңүлү кирсиздер «Мау!» деп кыйкырды. Келиндер козголуш жасады, кыздар кылыйды. Башын силкип алган Акмөөрдүн көзүнөн жылт эткен учкун ай нуруна чагылыша түштү. Болот жанагысынан да эргибирээк, жанагысынан да залкарыраак жөнөтө берди. Ак сайдын ак сур түлкүсү, артуулап качкан сен болсоң, артыңан кууп ыкыстап агала барчым мен болсом, ак сайдан алсам бөктөрүп, аркайган тоону өткөрүп, алкымдап жаткан кезимде кантем, ак бийкеш болсоң өзгөрүп? А, өлүп кетейинби, эрип кетпейинби, айда дүргүлөйүн көзүңдөн деген кыйкырыктар. Болот дагы жөнөтө берди. Көк сайдын көк сур түлкүсү, көрүнө качкан сен болсоң, көз ирмебей качырган көктөгү барчын мен болсом, көк сайдан алсам бөктөрүп, көк ала зоону өткөрүп, көйкөлүп бара жатканда кантем, сен болсоң көксөм өзгөрүп? Э, баале, анчалык бөктөрүп алган соң, тытып жеп жибер. Түлкүнүн манты көп, тип эле жарып жибергин, тумшуңду дал жүрөккө матыргын, кырааным деген кыйкырыктар. Бири калпагы менен жер сабаса, экинчиси тебетейи менен жер сабап кубатташты. Келиндер күлсө, тиштери жаркырайт, көздөрүнөн сыр чачырайт. Акмөөр тура калаарында жанындагы салый тымызын чымчып алды. Кыз уялып да, кысынып дагы жамбашын которду. Болотко эмне болор иш болду. Бердикеге жаккан күйгөнү буларга да жакты окшойт. Ташта таштай турган болгон соң, ичи күйгөндөр туз жаласын, колунан келбегендер корунсун. Бүгүн эки жүрөктү колкодон суруп алгын дагы, кош алаканга салып, көл кылаасынан айды карай сунгун. Ана кеттигү, ага обоң кошулду. Өрдөшкө чыккан тытыңды, өрдөккө окшош сыртыңды, сары такта тытыңды, сары ала чымчык сыртыңды, көлдөгү чабак сен болсоң, көктөгү бүркүт мен болсом, издеп кирген тереңден илип чыгып сени мен, анда арманым болбос кемиген. Ай, ай, ата, аттыгыр экен, ашыктын кадырына жетчүр экен деген алкоолор. Болот таңшытып бир топ созуп барып, анан комузун жанына койду. Жашырып жыттап катып койчу бир жыл мурдагы белек жолукту чөнтөгүнөн ачыкка суурду, маңдайын, жүзүн сүрттү. Мукам обонду ырга өзү берген сайма бет арчы кошулуп, Акмөөрдүн жүрөгү кабынан чыкты. Көзү багына, жүзү кубара түшүп барып албырды. Ушул түнү салыйдын жардамы менен башкалардын көзүн жазгырып, жылга бойлоп качкан экөө. Экөө бирине бири айкалышып, өбүшүп, шибер өтөккө кырынан жыгылган. Ай дагы ичи күйгөнүнөн ак булутчаны четинен чымчып, бетине тартып, көшөгөлөнө калган. Жакшы обон, жакшы ыр жарыкчылыктагы тиричилик менен алышкан өмүрдүн гүл азыгы. Ал жаралары менен чек арасын кеңейтип, карлыгачтай канатын зыпылдатып алыска учат. Болоттун күйгөнү Соң-Көлдүн түштүк тарабынан түндүк өйүндөгү быткыл тоолордун арасындагы айылдарга көпүрөсүз өттү. Суу бойлоп конгондорго, булактарды аймактап конгондорго угулду. Ышкыбоздор атайы келишип, Болотту конокко чакырышты. Ак күбүн күбүп, чалгыны жетилип келаткан учурдагы урмат кимдин паанайын көтөрбөйт? Кубанычын сабырдуулукка салып, ичине канчалык катам дегени менен дагы, жаштык күчү сыртка тээп, көздөрү жайнатып, жүздү албыртып турат. Ошондой абалдагы обончу чакырган тарапка барууга убада берди, бирок кошо кеткен жок. Аны кылчактаган ак мөөр, ал суук тийиппи, төшөктө. Чакыргандарга баруусун Адыл да жөн көрдү. «Э, Бокин, — деп койду сакалын сылап, насаат таштап, — гүлү күнүндө, тулпар тушунда деген. 2 жылдан бери ким кырга чыгып, тебетей булгап бери келгин деди эле? Сени чакырып аткан өнөрүң. Барып келгин, сыйын көрүп келгин, өнөрүңө өнөр кошуп келгин. 2 аптадан соң үйүңө жөнөйсүң. Экөөңүн кам кечеңерге киришели». Ашкана тарап дагы, Маржангүл дагы терисине батпай сүйүнүп атты. Анан эрди катын машташкандай сыртка чыгып кетишти. Жаздыкты бийик жазданган ак мөөр өз ордунда кереге тарапты карап жаткан. Азыр бери имерилди, жылмайып, жашынмак ойночудай жуурканын чүмкөдө калды. Болот шып жетти, чөк түштү. Жуурканды жакадан апчып, ак мөөрдүн жүзүнөн жай сыйырды, маңдайынан көзүнө чейин ачылгандай эңкейип сүйдү да: «Өзүң узатып чыкпасаң, аттанбайм», — деди. «Эсиң чыгып жатабы?» «Э, билбейм, бөлүнсөм эле карышкыр жеп кетчүдөй корком», — деп кайра сүйдү. Ак мөөр эңкейген жигиттин мойнуна колун артты, өзүнө тартып, ууртунан сорду. Кыздын эриндери алоо Болоттун ууртуна жабышты. Эч качан ысыгы өчпөстөй, эч качан ысыгы унутулбастай болуп жабышты сол ууртуна. «Эми аттана берсем болот, Мөөржан». Ак мөөр тамаша айтты: «Ырыңа кызыккан келин кесек болсо, чымчыша кел, бөлүнө калган кыз болсо, жытташа кел». Жигит күлдү, туруп оолактай берип: «Аманатыңды аткарам, Мөөржан», — деди. Кереге башындагы камчысын алып чыгып кетти. Токулуу кер кашка мамыда ойдолоп турган үйүр алышкан ээси минери менен эле шамалдап ала жөнөдү. Арадан апта өткөн. Жакшы аттуу, жалгыз камчылуу кутурган жигиттер Болотту Ок Торкой сандыктуу жайлоосуна алып барышкан. Андан Сөөк жайлоосун аралатышат. Жумгалдын көлмөсүнөн уу төрдү ашып түшүп, Суусамырдын Үйгөн ташынын аймагында отурган айылга жетишет. Ал комузун күүлөп, күү черткени жаткан. Үй толгон эл. Эшиктен камчысын сүйрөп жаш жигит кирди дагы, эч кимге салам айтпай, жазганбай сүйлөөгө камынды. Бул Сырбай дегендин өзү эле. Сырбай укканын учуруп, үйрөнгөнүн апыртып, чаң тополоңдотуп ийгенге жашынан эле маш болчу. «Эй, силердин каткырып күлгөн оюнуңар да оюнбу?» — деди салган эле жерден. «Оюн деп Соңкөлдүн аркы өзүндөгү Ак Тала Куртка айылындагылардыкын айтыш керек. Ыйлаган мындан көп, ырдаган андан көп. Аттиң ой, кыркырата мууздалып аткан туу бээлер, ала салган байталдар, тыбыраган тайлар, кой козу дегениң чиркин, чоң саздагы төмпөктөрдөй тоголонуп тоголонуп ар кайсы жерде жатат. Отун түтпөй ойрону чыккандар, казан издеп калдактагандар, акыл сурап чапкылап жүргөндөр, айласы кетип уңулдагандар канча?» Тааныгандар: «Баягы куру чаначка суу куюп, кымыз деп кыйкырчу Сырбай да», — деп коюшкандай болду. Сөзү узарып, угумдуу болуп баратканынан бирөө жарым сурап калды: «Кандай оюңду айтып атасың? Эмне деп келжирип атат бул, а?» «Өө, акеси, келжиректи тапкан экенсиң», — деп Сырбай көзүн Болот тараптан ала качып: «Келмеңди келтирип, жакаңды муунбагандай кармап, тобо деп угуп алгын. Канча журтту каарына алып куруткан, канча айылдын малын талап, итин журтка улуткан хан келиптир алыстан. Арынбы, адылбы, билбейм так. Ошонун эти кардай, бети айдай, чачы кундуздай, көзү жылдыздай жайнаган сулуу кызы бар экен. Аты Акмөөрбү, Акнарбы, билбеймин так. Ошол кызды берсеңер да аламын, бербесеңер да аламын деп хан каарын салып, айтор айылдын чаңы асманга эле чыгып калды». Жел сокпосо, камыш башы былк этпейт. Сырбай келесоо эмес, Сырбай шыпыр да эмес. Билгенин күчөтүп, апыртып албаса, өзүнүн кара бузу тарабайт. Адылдын атын, Акмөрдүн атын эң эле сонун так билет. Ал эмес Адылды ашып кетсе, төртүнчү атадан өзүнө кошуп алат. Анан Акмөрдүн ашыгы Болоттун бул жерде отурганын шилтөө менен издеп келип таап, билмексен болуп, аны көрмөксөн болуп, чаргыта сүйлөп, кабардап салбадыбы? Болотту тез аттанып кетсе, балким, бир айла болуп, Акмөр колдо калар деп шашып да катпайбы? Жүрөгү канап, кирпигинен жаш сыгылардай этегин тарс чапты. Кимдидир келтире сөктү дагы, сыртка чыгып кетти. Чабыты келе калганда жаактууга жай бербей койчу биздин Сырбай. Оодарылгыч дөөлөткө жеткен Жантайдын бир колу какшаалдан нарыта жатат. Аяктагы жакын адамдардын соода элчиси кылып койгон. Жаз келип, бел ачылганда кербен башталат. Сылай жүк жүктөлгөн 150 төөнүн 40 каары 3 чакырымга чубалат. Ар тогуздун алдындагы 10-төөдө коңгуроо, ар 25тин ортосунда куралчан кайтаруучу, ар беш төөдө бирден буйла кармагыч. Кулагы шалпылдаган эшек үстүндө алар үргүлөп, буттары тепеңдейт. Кербенчилер күрүч менен ун, өрүк менен мейиз, кант менен набат, Кашкардын таш чайы менен арак шарабын, самынын алып келишет. Чымыян менен кездеме, булгаары менен кымкап чепкен жеткиришет. Баасы 20 аттык тай туяк алтын жана баасы 5 аттык тай туяк күмүш жамбы да алып келишет. Күмүштөр жергиликтүү зергерлердин колуна тиет. Билерик сөйкө, чач мончок, чолпу жасалат. Жазысы нукум келген кемерлер чабылат. Жүгөн, куюшкан, көмөлдүрүк, үзөңгүгө чейин жалатылат күмүштөн. Алтынды урунмак кайда? Миңдеген же он миңдеген пирлерге буйрубаса, дүнүйө чиркинин тээ жеринен ушундайча башталган эмеспи өз ээлерине? Алтын дегени томаяктардын кулагы укканы болбосо, эзели кармап көрбөгөн, жазатайып таап алган күндө дагы таанышпайт. Салмактуу темир экен деп ыргытып ийишет. Дүнүйө жүзүндө канча оодарылыш болбосун, алар ушул тагдырлары менен өтүп келатышат. Кербендин 10%ү Жантайга жана ал жашаган айылга таандык. Буюмдун мыктылары да тандалып, мында түшүрүлөт. Бел ачылгандан бел бүктөгөнгө чейин эки жолу каттаган кербен кайра миңдеген мал айдап, тери жүктөп, жүн жүктөп кайтышат. Тирүү пенде түнкү жаздыкка башты таштаардын алдында мынтип тайыныш парз экен. Жатканым тынч, жаздыгым кенч, тилим куран, тилегеним ыйман. Ыймандуу адам улууну урматтайт, кичүүнү ызаттайт, орой сүйлөбөйт, орунсуз иш жасабайт. Демек, ыймандуу болуу жакшы жорук жосунга умтулуу. Анын артынан дагы кобурап, Кудай алдында баш ийип, кечирим суроо керек. Э, Кудай, өзүңдүн кулуңмун, Мухаммед өзүңдүн үммөтүңмүн. Баатырдык иш бүткөрүп, баатыр атансаң дагы, мен баатырмын деп менменсибегин. Кудай турганда анчалык эмес экенсиң да, кыбыраган бир макулук окшош кул экенсиң да. Канчалык урунганың менен, чети оюлбаган дүнүйөлүү болсоң дагы, мен баймын деп текеберденбе. Демек, Кудай алдында бүгүн бар да, эртең жок турбайсыңбы, пендем? Мухаммед деген пайгамбар анын үммөтү болуш үчүн, анын ишенчилигине өтүш үчүн күнүнө жок эле дегенде жети сомдук иш жасап тердешиң керек. Ансыз ичкен тамагың мәкүрөө. Жалаң гана сооп табуу аракетинде болгун. Жолго бөгөт болгон ташты омуруп ыргытсаң, бу дагы сооп. Ашык көйнөгүң болуп, көйнөксүзгө кийгизсең, ал дагы сооп. Ашык тамагың болуп, ач келатканды тойгузсаң, бу дагы сооп. Жесирдин датын уксаң, жетимдин маңдайын сыласаң, кудуретиң жеткен жардамыңды алардан аянбасаң, бул андан бетер чоң сооп. Мухаммеддин үммөтүнүн милдети так ушундай. Жантай ат жалын тарткандан ыйык Курандагы ушул жобо боюнча Кудайдын кудуретине сыйынуу, анын пирлигинен кечирим суроо келмелерин кылайып калтыра элек. Дайыма жол жүрөр алдында, дайыма жатаар алдында күбүрөп жети мертебе кайталайт. Бирок негедир милдет парздар санаты менен көз алдынан чубап өткөндө, оозуң чоң ачып эстенет же тунжурап, төшөк үстүндө локуюп бир топко отурат. Балтырын кашыйт, бутунун кетменин, тизелерин укалайт. Анан барып дагы эстенет дагы, жаздыгына кыңкыя жыгылат. Тобо. Жакындан бери ичкеридеги түштүк кыргыздарындагы туугандардын абалы оорлоп баратканы угулду. Кокондогу хандын жасоолдору баш көтөргөндөрдүн көзүн тазалап атканы угулду. Ушул окуяларды кулак менен укпай, көзү менен көрүп келүүгө, аяктагы аттуу баштуулар менен сырдашып, элдин эртеңки камын жасоого Жантай бекиди. Бул окуя Жумгал эли менен Ак Талаа элинин мыктыларын Ормон Соң-Көлдү мага билгизбей жайлап жүрүптүрсүңөр деп кыйыктап, 40 чаар ат салык салып тартууланган 41ди көл башына айдатып кетчүдөн бир жыл кийин болгон эле. Жай башталып, ой тоонун абасы аңкып турганда жан жөкөрлөрү, жигиттери ит агытып, куш салганы, мылтык атканы болуп, 40 ашуун кишилери менен сапарга чыккан. Кийим кече, чатыр арткан жетек аттар чиркешип, бир кокту толгон булар Ула колду аралап, Кара Кужурга түшөт. Долондун нарын тарабынан оюрмалап, Төө Ашуу аркылуу Соң Көлгө чыкмак, Тогуз Торону басып, Жалал Абадка оомак, Фергананы чалып өтүп, Алайга жетип кайтмак. Бирок иштин баарын ара жолдо бир бейбак бузду. Аттуу баштуу, сакалдуу, көкүлдүү адамдардын мээсин айлантты ал бейбак. Асман чайыттай ачык, түш ооп калган. Соң Көл тоосу көлү менен көйкөлүп, сугалак көздүүлөр жутуп ичүүдөй көрктөнүп жатыптыр. Ханды ээрчиген чыгаандар Соң Көлдүн чыгыш башын кыйгап өтүп, түштүгүндө келатышкан. Бир кыраңдан чыга калышса, ботом жоон топ, энеден туума жылаңач кыз келин жылгын аралай ызы чуу түшө бир качты дейсиң, жөн эле жайылып жүргөн периште чалма ыргытып эле четинен кармай берсе болчудай. Жолоочулар күлүштү. Оңбогон Капал каткырып камчы сунду: «Көл ичинде бирөө калыптыр, бирөө!» Баары моюн созду. Көлгө көмүлүп отурат чын эле бирөө. Жайылган кара чач алдында ак дене. Кылтылдаган толкун ак денени кыймылдатып терметкендей, кара чач балыр болуп көшөгөлөгөндөй. Жалгыз калды, жарадар неме го? Эй, ким билсин? Капал жашыраак жигитти шилтеди: «Бар, билип кайтчы!» Жигит камчыланып төмөн чаап түштү. Көлдү кечип барып токтоду. Кыз көрүндү. Жигит теминип дагы бир аз кечти. Кара чачка көмүлгөн ак дене. Толкун кылтылдайт, дене термелет. Жигит кыздын атын, атасынын атын, айылын билмекке кыстоо калды. «Атың ким?» Жооп жок. Жигит улам жакындайт. Тажаган кыз дайнын айтса, жигит кетчүдөй көрүндү. Үч суроосуна жооп берди. Дайынын билген жигит кайра чаап келип билгизди. Жантайга Капал жылмая карады: «Баатыр, айылына кур конок болуп кетпей, куда түшүп баралы. Бул элден мурда экини алдың, көп болсо мунусу менен үч болор. Жыргап өткүн дүйнөдөн. Көрдүңүз сырткы келбетин. Тарт ат жалын», — деди Жантай көзүн жалт эттире. Бул өпкөсүнө ок тийип жарадар болгонсуп, курдаштарынан калып калган ак мөөр бейбак болчу. Ал кылтакка ошентип өзү илинген. Ара конуп жөнөп кетмек жолоочулар тору аттын көкүлүнө кебет шүйүп, кызына кулдук айтып, Адылдын үйүнө түшүшөт. Сырбай айткан үй көтөртмөй, мал соймой, казан издемей кымкыт ошентип башталат. Иштин айыкпас дартка айланып баратканын билген ак мөөр үст төмөнүнөн жыгылат, шолоктойт, өпкөсү көбөт. Ата энеси андан бетер ызалуу. «Кызыбыздын кулдук урган жери бар, сөйкө салган жери бар эле», — дешет. Сөз Жантайга жеткирилет. Кара чачка көмүлүп көлдө жаткан ак дене көзүнүн карегине жабышып калган хан: «Кулдук уруп келбесек болот эле мынча болгон соң, берсин кызын, көнүшпөй кайкалай турган болсо», — дейт, жылаандын башын көрсөтөт. Арадан 2 күн өтөт. Же кымыз менен эт түтпөйт, же отун менен мал түтпөйт өлөрманданган жата конокторго. Жеке эле Адылдын айылы эмес, башка эки айыл кошо бүлүндү. Жумгалдын билерманы чыны Адылды чакыртты. Адыл келди. Нары оодарылышып, бери оодарылышты. Акыры ачуусу келди чынынын: «Бул арам ырыстын шыбагасын элге чачып койгон. Кызыңды берип кутулсаңчы, көргөзбөй урунасыңар деп, Соңкөл үчүн 41 чаар атты ормон алып кеткени эсиңен чыгып калдыбы? Мунусу айылыңды чаап, бир кыз эмес, толгон кыздарды чачынан сүйрөтүп кетсе, кантесиң, ыя?» Адылдан айла кетти. Көндү. Чыны кичи токолу Салыйды ак мөргө шилтеди. Конокторго идиш аяк, жууркан төшөк ташытып жүрүп чарчаган кара сур Салый кыздын үстүнө кирди. Көзү шишиген Акмөр кеп укпайт, балыктай туйлайт. Чыркырады, көнбөдү. Жаны кашайган Салый санын оюп алды Акмөрдүн. «Биз менен кошо жүгүрбөй, көлгө отуруп кал дедим беле, бейбак? Дайныңды мен айттырдым беле, э, бейбак? Атаңан улуу көк ала сакал чалга калганын буйруганы ошол». «Кагылайын, жеңе, ушул сөз кантип чыкты оозуңан? Э, чыкпаса, бүлүнүп бүттүк, оокат кыла албай калдык жут немелерден. Макулдугуңду бергин». «Болот кантем, жеңеке бай? Э, бир болот деп миңибиз куруйлубу? Чын айтып атасыңбы, жеңеке? Эй, айла кетип атпайбы. Сага качан каршы элем, секетим? Болот экөөңөрдүн кылыгыңарды билмексем болгон эле мен эмес белем, секетим?» Жеңесин кучактаган Акмөр чамгаракка чалкалап, боздоп боздоп алды дагы, кайра кайрат жыйды, кыса кыса кучактап, кулагына шыбырады. «Койчу, ботом», — деп чочуган Салый оолактай берди. Акмөргө үрпөйө карап, өңү бузулду. «Курчап бериңиз», — деп жалбарды кыз. «Өз шорумду өзүм тартайын». Иштин оңолбосун эстүү кыз билген, катып арыктап өлүүнү чечкен. Төөнүн ширесин нымдап, шырдактын алдына басып таштаган Салый чүпүрөк каттаган ширени кыздын жылаңач белине ороду, кындыйта тартты, эки учун беките шырыды. Шири кургаган сайын белди кысты, тамак өтпөйт, сулуу ийне жуткан иттей кынжыйып, кыйналып өлөт. Акмөрдү коштогон Салый жантайдын үстүнө кирди. Асыл таш чөгөрүлгөн кемер курчанып, төрдө олтурган анын жүзүн күлкү чайды, көзү жалтылдап, сакалын сылады. «Мына Акмөрүм өзү эле келет десе, ыйлап атат, кыйнап атат дешип оңбойсуңар го». Кутула тажаган чыны сыр ачпай, «Чүйгө киши чаптырып, жылкы айдатып жүрмөк белеңиз?» — деди сыпайыгерчилик менен. «Калыңын деле быяктагылар эртең күнгө ишемби, токолуңузду алып жолго чыгыңыз, баатыр». «Рахмат сыйыңарга, рахмат урматыңарга». Кызды ээрчиткен жеңе чыгып кеткенде, көл ичиндеги кара чач жапкан ак денеге, толкунга чайпалган ак денеге, азыркы үкүлүү кундуз тебетей кийген ак маңдай, кара каш, кызыл тору, кыр мурун сулуу кыз кошулуп, жантайдын делебесин козгоду, алыска бараткан сапарын соң көлдүн жээгинен токтотту. Түштүктөгү эл менен түндүктөгү элдин эртеңкиси үчүн кам көрмөкчү болгон максатын бүктөп бүктөп туруп, шиш кепиштин тумшугуна шыкап таштады. Шагыраган ууру тайсалдабаган шыпыр убал сооптон коркпогон ыймансыздар менен жантай келген тарабына кетмек болду. Ар кайсы жерде кодурадай селейген адамдар, таңыркаган топ топ балдар, жандын баары ак мөөрдүн чыгышын күтүп, Адылдын үйүн жардана карашат. Дал ушул маалда тээ көл кылаасынан жалгыз атчан көрүндү. Ал атынын бар күчү менен келаткан шекилдүү, караан улам бериледи, каттоодо жоголо калды, берки тумшуктан кайра көрүндү. Камчы сермеген ат үстүндөгүнүн эки көзү акыйып жанып буякта. Бул түгөйүн аттырып ийген турнадай жалгыз калган Болоттун өзү. Бул кучактаса көөдөнүн ыстар, өпсө эрдин ысытар сүйгөн кызынан айрылганы калган таалайы жок Болоттун өзү болчу. Балдардын оозун ким тыйсын? Атчан жакындаганда моюндарын созуп, жер тепкилеп, чурулдай башташты. «А, Болот келатат, Болот келатат, ырчы келатат, ырчы келатат!» «Ооба сага, комуз чертет да, комузчу дебейсиңби? Эмнени билет экенсиң? Ал деген Акмөрдүн эри, эми эч жака кетпейт Акмөр эже». Адыл Маржангүлдү ээрчитип, четки үйдөн чыкты. Жаза басышып, мүдүрүлүп, Маржангүл мурдун алып ыргытып, жапсардай жогорку айылга качышты. Жээнинин жүзүн көрүүдөн качкан алар ыйлап мөгдөп баратышат. Көрүп билип турган капалдар чымын чаккандай сезишпейт. Утурмалап тосуп баскан чыны Болотту айыл четинен тосту, токтотту. Омуроолору ак көбүк кер кашка айлампадан сууруп алгандай терге чөмүлгөн, үстүндөгү өңүнөн качкан Болот Салыйды сыйлаганы үчүн чыныга салам айтты. Чыны атты жылуулап, чоо жайды түшүндүрдү да, сөзүнүн акырында. Сени алчу олуктунун милдети менин мойнумда, баатыр, деди. Өлө албай турган ал: «Эч кимден катын сурабайм», – деп ыргып түштү. Тизгинди эрдин кашына түрүп, кер кашканы бош таштады. Көнгөн ал тык демигет, кулагы тикирейет, айкалышат, көзү чакчарылат, ичи тартылып, чыңалып, таноосу делдең урат. Ай, армандуу күн, ай, ай, алдуунун таман алдында баш көтөрө албай тебеленген алсыздын күнү, ай! 4 күн мурда шатыраган жигиттер арасында Болот кетип бараткан. Бир жерден аттарынын оозун кое беришти. Адегенде дабырап туяктар жемирген бетеге чым артка ыргып, тобу менен кетишти. Бара бара бириндеп суюлуп бөлүнүштү. Кер кашка аял буялга келбей алга озду. Жал куйругу шамалга созулат. Өбөктөгөн Болот арткыларды кылчак кылчак карайт. Жарышкан атың чыкса, созсоң үнүң жакса, көл жээгинде жандын жароокери, кыздардын сулуусу ак мөөр күтүп турса, эмне деген бакыт, эмне деген таалай бул! Камчы чап, жигит, тизгинди бош кой, жигит, уш, жигит, дуулда, жигит! Алда кайда кетти өтөкчө? Кезинде бирөөнүн кош досу болгонго. Коргондун нугу ураган дубал, айланасы чалкан кара куурай ала бата, таштак дөбөчөлөрдө мең дубана. Болот тизгин жыйды, таскактатып барып жай бастырды. Кишилердин айтууна караганда, мең дубана адамдын каны аккан жерге чыгат имиш. Өзү уу, бышканда уругун күүп алып, бели ооругандарга, буту колунун мууну ооругандарга жанчып, ийлеп, каймакка көөлөп тартат, кайнатып ичинен да ичирет. Дарт чыккан күнү бейтап адам кадимкидей мас болот, чала жинди болуп барып айгат. Могу дөбөлөргө канча киши өлдү экен, чабышыппы, сайышыппы, деп ойлойт Болот. Кер кашка жалт берип калды. Караса, көлтөйгөн кара чаар жылан бетегеге жойку таштап, дубалды карай туура алдынан сойлоп өтүп баратат. Башы муштумдай, тили жаа огундай атылып чыгып, окторулуп окторулуп бойду ичиркентет. Алдынан чыккан жыланды тирүү койбоого тийиш, ал сенин ак жолуңа каскак деп ырым кылышат. Болот ыргып түштү. Ашыгып шашып жеткиче жылан дубалдын түбүндөгү эки чоң таштын кычыгына кире баштады. Куйрук жагынан өтүгүнүн такасы менен ныктай басты, кармады. Аттиң ай, тутамынан эки эличе гана ашат. Колго бир ороп алганда эмне, чытырап жылан кетип атат. Баскан жерге таканын кырын батыра сөөмөй бармагы көгөрө карышып, Болот далысын түйө тартат. Жок, таканын кыры баткан жерден чар түзүлдү, жылан жок болду, куйругу тутамда калды. Арткылар жетип келди. Эмне кылып атасың? Болот куйрукту чалкандын арасына ыргытты. Э, жылан! Каты күн ой, дейт ат үстүндөгү жигит чалкалап. Жылан көкүрөгүн ийнине тыгып алган соң, аны балбандын балбаны зорго сууруп ыргытат. Бале да ал. Сен дагы күчтүү экенсиң, кармаган жериңди үзүп алган. Жүрү, аттан. Ошол түнү өңүндө көргөн чаар жылан Болоттун түшүнө кирди. Жанагы эле эски ноолунун түбүндө сойлоп баратыптыр. Куйругу жок, үзүлгөн жеринен кан тамат. Эми келтире жанчайын деген неме ташала койду. Бел талаштыра шилтеп калгыча жылан кылчайды. Муштумдай башы көнөктөй кишинин башы болду. Колу дагы бар экен. Болот быкындан мыткып бармагын бакалооруна тыга муунтту. Жылан киши да Болотту алкымдан апчыды, муунтту. Жылан киши Болот муунткан сайын көзү чакчайып, чанагынан ыргып кетчүдөй болот, тили соймоңдойт. Жигиттин бетине сайылчудай жетип жетпейт. Жылан кишиден өзү да муунуп, деми кыстыгып, кыйналып атат. Кайдан жайдан келгени белгисиз шаңгырап кишенеп, кер кашка жетти. Жалы сапырыла кош аяктап асмандап, жылан кишини чапчып чапчып кетти. Болот бошоп, жеңилдене түштү. Ойгонуп кетсе, сыртта жылкы кишенеп атыптыр. Кер кашканын үнү. Кулун кезинен колдо көнгөн ал Болот отурган жерден, Болот кирген үйдөн оолактабай оттоп көнгөн. Ушул түш баягы Сырбай кабарлап атканда да жүрөгүн өйгөн. Ордунан зорго турган, комузу унутулуп, Байзактын үйүндө керегенин түбүндө калган. Азыр чыныдан бөлүнүп басып келатканда да ошол түш көңүлүнө кылт эте түшкөн болот. Акмөөр турган үйдүн эшигин серпип кирди. Бүт кийинип чыгууга камынып алган Акмөөрдү көргөндө көзү ымыр чымыр жалт карап алган. Акмөөр өз көзүнө өзү ишенбеди же жөнөп атканын унуттубу, буркурап учуп турду дагы, ден дароо болгон Болоттун көкүрөгүнө бой таштап жармашты дейсиң. Салый кошо жашыды. Жабышкан кызды жигит көкүрөгүнө кысты, дагы кысты. Өпкөнү баратканда негедир кулачы өзүнөн өзү бошоду. Эсин жыйды. Акыя тиктеди, көзү Акмөөрдөн өтө тиктеди. Бул менин әлдейим, менин ак чабагым Акмөөрбү же башкага макулдугун берип жөнөп кетчү небеби деди көңүлүндө. Өрттөнгөн өзөгүн муп муздак кыл жылан сойлоп өттү. Оолактады. Оң колун чекесине баскан боюнча керегеге жөлөндү. Кыялында ургуштап чыккан муңдуу обон ошол жерден жаралган. Жаркылдатып бирөөнү бактысын ачкан дүнүйө, жер каратып бирөөнү желкеден баскан дүнүйө. Дүнүйө, сен жалгансың, башталышың кубаныч, акырың толгон армансың, кымындай кылбай калыстык, жалгызды отко салгансың. Ай алдында тамылжып Акмөөрдү сүйгөн түн гана, комузга кошуп созгондо алыска жеткен үн гана. Өлүм менен өмүрдүн ортосунда мен мына. Калыс болсоң, жараткан, кайрылып мындай сылачы, кадимкидей мойнума асылсын Акмөөр кулачы. Кантип тирүү баратат, периште жибер, сурачы. Акын жол издеген сокурча кайсалап сыртка чыкты. Башын салып ыргалып басып, кир кашкага жетти. Үзөңгүгө бут салды. Эки обдулуп атып, зорго ээрге отурду. Келген тарабына бастырды. Мөгдөп өксөп, көңүлүндө арман айтып баратты. Күн түшсө башка күч берер баатыры жок жалгыздын, кан төгүүдөн аянбас жакыны жок жалгыздын, арзып келсе алыстан сыйлары болбойт жалгыздын, мөгдөсө кайгы бөлүшүп ыйлары болбойт жалгыздын. Таянарга тага жок, арка кылаар ага жок, тагдыр жазса чара жок, артымдан ээрчир бала жок, каңгып келген мен элем, кантемей кантем ичим чок. Аска учунда басып отурган жемин түшүрүп ийген куш сымал Акмөөрүнөн Болот айрылды. Кайгынын күчүнөн жарым эс тартты. Өз үйүнө да кетпей, үч көчкөн журттай көңүлү калган Адыл тайэкесиникине дагы кайрылбай, Байзак жашаган айылда туруп калган. Анын калышына Сарыбай, Осмон курбалдаштары себепкер болгон. Катып өлүүгө шерт кылып, шири курчанып кеткен Акмөөрдүн өлгөнүн же жашап жүргөнүн так билүү убакытты созгон. Жүрөгү сыздаган Болотту жол караткан. Акмөөрдүн өлгөнүн укса, биротоло үмүт үзмөк. Тирүү болсо, издеп бир баруу мойнундагы парз. Жантайга нааразы болгон бир топ түтүн туугандары Таласка көчүп кетишет. Бир мезгилде түлкү кое берген тайманбас аял ошол жактагы кушчу уруусундагы бирөөгө тийген. Анын экинчи эринен төрөлгөн балдар тынай тукумдары менен энелеш. Ошол себептен аларды арка тутуп көчүп отурушат. Бир жыл өтөт, 2 жыл өтөт. Кеткендер кайра кайрылышпайт. Кабар алмакка Капал менен Чаян аттуу жигиттери башкарган топко эл көрсүн, жер көрсүн, ала баргыла деп 18 жаштагы уулу Шабданды кошкон Жантай сөз жөнөттү. Кеткен туугандардын чоо жайын тарткыла, келчү түрлөрү барбы, жокпу? Келчүдөй болушса, Шабдан мырза келди дегиле, көчүрүп келгиле. Көөндөрү жок болсо, сыр бербегиле, замирил болгондой болбойлу. Өзүңөр асылгансыңар деп кийин сөзгө калтырышпасын. Жүргөн жайыңарды сурап калса, Шабдан мырзага кудалашууга кыз издеп жүрөбүз дегиле. Бардарлуу жердин кызы болсо, кулду кура келгиле. Калыңына берилишүү мал тоодо жайылып жүргөн чыгаар өзү. Таарынган туугандардын ийте албаган булар кушчу уруусунан белдүү адамы Малабаш дегендин Шайым аттуу кызына көкүлүнө кебез байлаган күлүк тартып, кулдуксу урушат. Эне тарбиясыбы же чөйрөсүндөгү адамдар жакшы бекен, айтор, Шабдан улуу кишилер отурган төргө умтулбаган, көпкө кулак төшөп жулунбаган. Кудай ага келбетти берген, эрди кымтылып, сырды көкүрөккө түйгөнүн туюнтат. Адамдарга берилип, көңүлү менен тиктейт. Ушундай күйөө болчу мырзаны алдыртаан сынаган кайненеси байына айтат: «Баатыр, калыңы катып калсын, күйөө баланын өмүрү узун болсун, буйругулук кылсын де». «А, катындар, желмогуз элесиңер да, кантип билип алдың баланын мыкты экенин?» «Мен хандын баласымын деген манчыркоо деле баскан жүргөндөн байкалбайт». Арадан 2 жыл өтөт. Жантай келинин алып келмекке айылындагы уруулардан киши тандайт, айтылуу жигиттерин кошот, Шабдан менен Таласка жөнөшөт. Шабдандын кайын журту бешберендер Үч Кошой деген жайлоосунан улам жогорулап, көчүп конуп баратышкан. Күйөө келатат деген кабар жетти. Үч өзөндүн уюшуна заңкайган ак боз үй тигилип, куда күтүштү. Күн тууган дегендин баласы Баяке ушул айылда. Ал Шабдандан 2 жаш улуу, 22ге толуп, соң келинен келген кара чаар жигит. Күйөө бала тарап келди. Кудалар шаан шөкөт менен күтүп алышты. Мал союлуп, түтүн чаңдап, кажы кажы сөз, карсылдаган күлкү, кечкисин кыз оюн, карылар кырданып, тиш чукуп өткөндөн козгомой, баарына көрк болуп жаткан бул айылга эртеси чаң калайдын чак түшүндө уулуя аталык казактарынан жоон топ атчаны келет. Аларды кымыз уулаган немелер деп ойлошот. Жок, жайлоодон жайыт талашкан сөздөр чыкты. Мейман немелерге окуя жөнүн түшүнгүчө болбой, күтпөгөн учурда куюң чаң ызгыткандай, атчаны атчан, жөөсү жөөс сабаш башталды. Камчы сермелип атат, таяк сороктоп атат, баштан калпак учуп атат, тебете учуп атат. Казактар тарабы «шешеңи» деп зыргытса, кыргыздар тарабы «энеңди» деп ит акмагы чыгууда. Ошончонун ичинен кайнатасы Малабаштын башына камчы тийип, титиреген суусар тебетейи тик бетте шибер аралай тегеренип, жаагынан кан жая бергенин көргөндө, Шабдан уялганынан үйгө кире качат. Төрдө бейкам жаткан өз кишилерине жалбарат: «Э, баатырлар, таза тамтыгы чыкты кайындардын, жардам бергиле!» Колдору кычышкан капал чаян баштагандар колго тийген бакан союлду алышып, жайдак аттары менен чуу койду. Жанагы сабаш дагы сабашпы, карсылдашты көрүп ал эми. Сыртка чыккандан уялган Шабдан жабыктаан тиктейт. Сабашкандардын арасында Баяке тартынбаган, качпаган анык көк мелтейдин бири экен. Чай кайнам сабашууда булар үстөмдүк кылып кетишти. Аксакалдар арага түшүп: «Токмоктошпой чечишели, боктошпой чечишели, бир тууган элбиз», — деп атышып, жаңжалды токтотушту. Ачуулары жанган келген тарап: «Бул айылда мындай жигиттер жок эле, жайын айткыла», — дешет. «Жантайхандын баласы бизге күйөө болот, ошону менен келген кудаларыбыз», — дешет. Алыска кетпеген ак көңүл бир боор эл эмеспи? Уулуя аталыктар уялышып, айыпка жыгылышып, союшка жылкы жетелеп келип, кайра камыр жумур болушкан. Кымыз шимирип, эт жешкен, карсылдап күлүп отурушуп. Шабданга Баяке ошол чабышта жагат. Күйөө жолдош кылып алат, кул алышып достошот. Шабдандын мүнөзү Беркеге дагы жагат. «Жүрү мени менен, биздин элди эл кылгын, биздин жерди жер кылгын», — дейт аттанаардан бир күн мурда Шабдан. «Жүрү десең эле кете бергидей», — дейт Баяке. «Сенин катының менен кошо берип атты беле, жазда көчүп барайын, тосуп алгын». Убада бекийт. Кечинде аттанып, белгисиз тарапка кеткен Баяке эртеси тогуз кунан байталды айгыры менен айдап келет. «Менин сага кошор кошумчам ушул», — деди Шабданга. Алыскы төрөлөрдө жайылып, үйүрү менен жүргөн немелерди кечээ барып уурдап келгенин билип турса да, эч ким байталдар жөнүндө кеп кылышпады. Кандем ууру капал мыйыгынан күлүп ыраазы. Себи мол колукту алып, эл оозуна кирип, өрөөн толо караан болушуп, Шабдан айылына жетет. Жайланышкан соң көргөн билгенин төкпөй чачпай атасына сүйлөп берет. Кепке муйган атасы: «Атте, Баякени ээрчите келип, жигит кылып алсаң болмок экен», — деди. «Сенин атың, сенин даңкың ошондой союлду баатыра чапчылар менен чыгат, жүргүзгөн бийлигиң дагы ошондойлор менен иш жүзүнө ашат». «А, убадалаштык, жазда келмей болду». А Баяке деген ким? Чоң Оштун Кара Суу чөлкөмүндө, Кара Дарыянын жээгинде уруусу кыпчак Нуске деген жашаган. Адам баласы не бактан эле жашоо тиричилик үчүн жер суу талашып келишпедиби? Ошондой жаңжалдын биринде мартабалуулугу менен экинин бири болгон адамды Нуске жыга чабат. Буга Кунчак келбейт. Ага туугандарымды тарптай талаткыча бир айла табайын деп чечет. Аялы, баласы Аргынбайды алып, Кара Дарыянын кемеринде отурат. Күн батар алдында нарыта эшек минген ширидей кара уйчу ал улам кылчак кылчак карайт, кол булгап өзүнө чакырат Нуске. Ал келет эшегин кидиңдетип. «Түш», – дейт Нуске уйчуну. Түшөт, колун көкүрөгүнө алып, жүгүнө саламдашат. «Дамозди», – дейт Нуске жоолук бетине сындырылган нанды көрсөтүп. Үчөөнө жалт карап алган уйчу нандан алып чайнай баштайт. «Бизге жолукканыңды 3 күнгө чейин жан адамга оозуңан чыгарбагын», – деп Нуске уйчуну ынандырат. «Дигерден соң могу дарыядан жай табабыз, балыктардын жеми болобуз. Кудайдын жазмышы ушу экен. Уйчум, керезимди унутпа. Азыр өзүм ыраазы болсом, о дүйнөдө арбагым ыраазы сага. Арбагым колдой жүрөр сендей кембагалды. Оомийин». Уйчунун чайноосу токтойт, көзү тостоюп, кулагы делдейет. Бата тилей колун ирмеп, шашып турат. Эшеги минип, согончогу менен колтукка койгулап, тепеңдете жөнөйт. Убаданы бек аткарган ал уйчу Нускени кара чабуул түшүп издегендерге төртүнчү күнү айтат. Нуске үй бүлөсү менен Кара Дарыяга агып өлдү болот. Чер аралап, суу бойлоп, ашуу ашкан ал өлбөй житпей эле Тогуз Торого барат, андан Таласка ойт, акыры Чүйдүн Жыламышына жортуп, Жаңгарач башкарган элде баш калкалап туруп калат. Уулу Аргынбайдан туулган небереси Күн тууганды көрөт Нуске. Күн туугандан туулган чөбүрөсү Баякени көрөт Нуске. Чырдан башы кутулбас кандуу колдуу бул тукум акыры дагы бир кырсыкка учурайт. Күн тууган алды күчтүү, тартынбас азамат болгон. Чүй элине ага тууган болуп сиңишип кеткен ал аш тойго катышат, күрөшкө, эңишке түшөт. Чөп саргарып, мал семирген маалда өткөн ашта учкаяк сарала атын минип, топ жигит менен көк бөрүгө түшөт. Байгени алыш үчүн айыгышып кармашкан жоон билек жигиттерден күпүйгөн кара эркечти жулуп алган Күн тууган сараласына камчы уруп, алга сызат. Өз тарабы коргоп, ортого алып, каршы тарап алтоо кууп жетет. 12 адам ит тытышка түшөт. Күн тууган кара эркечти кайра үзөңгүгө басып, оңтойлоп суурулуп качууга теминет. Машыккан сарала тоскоол болгон боз атты омуроо менен коюп өтө береринде, мүдүрүлгөн аттын ээси сары жигит: «Тентимиштин атын көр», – деп камчы менен башка тартып жиберет сараланы. Алдындагы атты башка чабуу үстүндөгү ээсин башка чапкан менен барабар эмеспи? Андан дагы кемсинтип, качып бозгонун чукуганын карачы. Калчылдап, каны ичине тартып кумсарган Күн тууган намыска, ачууга жеңдирет, токтоно албайт. Сол үзөңгүсүнүн кайышын тогоодон тартат, ээрден сууруп алып, атын башка чапкан немени качыра берет. Жетип дал төбөгө шилтейт. Кулагы делдейген сары неме ат үстүнөн учуп мүрт кетет. Ушундай жорук болду. Аргынбайды канатына басып келген Нуске сөөгү Чүйдүн Жыламышынын топурагында калды. Жалгыз түтүн бизди жергиликтүүлөр кескилеп кетет деп корккон анын тукуму үй жайын, мал мүлкүн таштап, түн ката качат. Таластын башындагы кушчу саруулар: «Койнубузду ачпайбыз, колубуздан бербейбиз силерди», – дешип токтотуп калышат. Аргынбай кийинчерээк бий болуп жүрүп өлөт, сөөгү Талас топурагында калат. Күн тууган уулуна мундуз уруусунан кыз алып берет. Ошол тукумдан чыккан Баяке убада боюнча кийинки жылы жазда Шабданга келген. Бир канча күн жүрүп, Шабданды ээрчип, жер сууну кыдырган. Баарынан дагы чаяндай азаматтар менен үзөңгү кагышып, жортуулга чыгууну самаган неме биротоло күздө көчүп келмекчи болуп, күн болжоп кетет. Маалында чаян барат. Баяке ажыраш аяк бермекке, бата алмакка бээ союп, айылдагыларды чакырат. Келгендер үй толо отурушат. Сылтып баскан табылгы таягын босогого жөлөгөн чокчоо сакал карыя төрдө кобур жүрүп, Баяке жайын түшүнгөн соң: «Бала бото болуп калдың бизге, – дейт. – Көчпөгүн. Чоң атаң Аргынбайдын сөөгү дагы ушул жерде жатат». Чоң казан толо эттин арасынан атырылган сорпону сапырып аткан Баяке күлүп. Карыяга жооп берет: «Элден элдин айырмасы жок. Сабоо жеген элден сабап салчу эл кантип артык болсун? Жерден жердин айырмасы жок. Кумучкан чөлдөн өзөнү толо суусу бар, тоолорун жапкан шибери бар, капчыгайы толо чери жер кантип бейиш болбосун? Кудай тажаткан байекет тажатат, кой айга көнбөй көчөт, атасы күн тууган Таласта калат. Айдаке көчү Чүйдүн Жыламышына кеч кире жетет. Ушул жерде төрөлүп, балалык кезим ушул аймакта өттү эле, – дейт байеке. – Өрүү болуп кетели». Жүктү түшүрөт, үйүн тиктирет. Эртең менен жылкы чогулткан жылкычы кайрылып, чоо жайын сурашып ал кетет. Түндө пайда боло калган кимдин үйү экен деп айыл тараптагылар сурашат бири биринен. Баягы көк бөрү тартышта эр өлтүрүп качкан Күн туугандын баласы Баякенин үйү болуп чыгат. Баяке көчүп келиптир деп жан карачка жеткиришет. Ал эл болом деп көчүп келген болсо, четтетпей айыл аралай кондургула, атасы эр өлтүргөн деген сөздүн четин чыгарбагыла деп тымызын киши жиберет. Анын бул элде калар түрүнүн жок экенин, эртең көчөрүн айтып келишет. Бет булчуңу дирт эткен жан карач жигитине буйрат: «Чап, чакырып кел өзүн». Баяке келет. Жан карачка салам айтып, кол алышып, ийменип төмөн отурат. Жан карач жөтөлүп тамагын жасайт. Жигиттин жөнү тирүү экенин байкайт. «Көчүп келипсиң, четтеп конупсуң, максатыңды айтчы». «Таксыр, көл башына баратам, көңүлүмө жаккан жерге токтоп калам», – деп жантай тарапка бараткан изин жашырат. «Жер кыдырып, эл аралап сейилдейм дечи, андай болбойт, үйүңдү чеч, берилеп кон». «Жогуңуз, таксыр». «Такыр элеби?» «Такыр эле, таксыр». «Эмесе эч жака барбайсың. Атаң Күнтүү урусунда туулуп, аты Күн тууган коюлган. Өзүң дагы ушул жерде туулгансың, солто болосуң, ушул жерде каласың. Ага да болбой шыкшыктайсыңбы, көнбөйсүңбү? Атаң эр өлтүрүп кеткен. Кум берип туруп, анан кайда маңсаң, ошо жакка маңгын». Жалгыз үйлүүнүн колунан эмне келди? Чаянды четке бөлүп, сырын айтты: «Мен убадама турам. Кум береби же башка айласын табабы, Шабдан мырза мени бошотуп алсын». Орто жолдо байекени тарттырып ийген чаян шоңшоюп айылга келди. Жол тостуруп, союш камдатып күтүнүп аткан ышкылуу Шабдан томсорду. Жантай чоо жайды түшүндү. «Э!» – деп тамагын кырды митаамдыгы өзүнө жеткен карт түлкү. Кайдагы бир селсаяк өлтүрүп кеткен неме үчүн жан карачка атаке тукуму Жантай кун төлөйт имиш? Ха, отоор чөптү тапкан экенсиң, шашпай тура тургун. Тогуз корголдон оюн баштап көрөлү, кимибиз чыгар экенбиз акырында. Жан карачта кыз бар бекен деп тымызын киши жиберет. Назгүл деген бойго жеткен өз кызы бар экен, куда түшкөн жери жок экен деп келет тыңчысы. «А, иш оңунда болгону ошол», – дейт экен Жантай сакалын сылап. Жан карачтын ошол кызын Шабданга экинчи колукту кылып бермекке капал баш болгон бир топторду кулду куруп келгиле деп жиберет. Чалманын илмеги кайда жатканын билбеген жан карач жуучуларды жетине албай кабыл алат, макулдугун берет. Арадан жыл өтөт. Жай башталып, ой тоо жапжашыл, эл айран сүткө көлбөп, мал оюн салып калган маал келинин алып кетмекке кудалар келатканы кабарланды. Жан карач окчун чоң үй тиктирди, окчун өргө көтөрттү. Жанына баласы Шабданды ээрчитип, жигит жалаңы, уруу башчылары менен 30дай адам болгон Жантай караны төмөнкү бөксө тоодон ашып, Кокту оозуна түштү калдайып. Жантай кишилер менен чоң үй тарапка беттеп бастырып, күйөө бала өркөөгө келип түштү. Тоолуктардын баягы бака шакасы, абалаган иттер, куушкан балдар, шыңкылдап күлгөн кыздар, каш серпип жигиттерди сынай караган келиндер, суу алганы барган булактан мал айдаганы, тезек тергени барган жеңелерин коктулардан аңдыган бозуландар. Кудалар 2 күнү камыр жумур эзилишти, комуз черттиришти, манас айттырышты. Күйөө бала кантты? Жан карач келген күнү эле байекени Шабданга күйөө жолдош атап салган. Алар топ жигиттер менен өргөдө оюн курган. Кечинде кыздын жеңелери кирип, кууп чыгышып, үйдү бошотушкан. Түрдүү кездемелерден капталган жууркандардан киши бою төшөк салат, акырекке чейин куш жаздыктарды тизишет. Караңгы киргенде күйөө бала келет жалгыз. Жеңелери эшик ачаар деп сунганын алышат, төшөк салаар деп чөнтөгүн кагышат, бут тартаар деп тамтыгын чыгара аңтарышат. 22ге караганда экинчи колуктулуу болуп аткан оюн караак Шабдан керегени шатыча тээп, ууктарды кармалап тырышып атып, арналган төшөктүн үстүнө зорго конот. Күлмүңдөп желип желип коет. Чырайлуу неме босогодо өзүнө таңыркап жалгыз турган келинге тийишет: «Э, кызыңар кайда?» «Чыдамың кетип атабы, мырза?» «Төшөгүңөрдүн үстүнөн мен куш болуп учуп көрөйүн, кызыңарды кыргоол кылып качырып көрбөйсүңөрбү, эмне болуп чыгаар экенбиз?» Оозун жыйгыча эки жеңеси колтуктаган Назгүл кирди. Шабдан шоктонду, тамашага чалды: «Саламатсыңбы, бийкеч! Зарыктырдыңыз го, бийкеч, аска башынан күттүрүп». Келиндер каткырышты, колдорун сунуп күйөө баланы чымчылашат. Ал моюн бербей, нары оонап, бери оонап коргонот. «Шатыңар жок экен, буттап койгула колуктумду, аларыңарды алдыңар». «Оңбогон күйөө балага жолугуппуз, шакабачыл күйөө балага жолугуппуз». Шаңкылдаган эки келин кызды көтөрүшөт. Кыздын жумшак жумуру билегинен алган Шабдан өйдө карай тартат. Келиндер кийиндей берет. Кыздын көкүрөгү төшөктүн илебинен өйдөлөп калганда күйөө бала «Калакай!» деп кое берип, колун тартып алат. Капарсыз Назгүл шырдакка көчүгү менен лок тиет, катуу тиет. Ал ыйлашты салды беймерке талтаң. «Атамдын төрүндө эле ура баштайт тура, барбайм», — деп жулкунду. Жеңелери үйрүлдү: «Эй, тамашаны билбейсиңби?» «Тамашасы ушулбу?» «Ай, оюнду билбейсиңби?» «Оюну ушулбу?» «Ай, эркелетип атпайбы?» «Ой, эркелетип атканыбы, кое берип эркелетеби? Куймулчагым сынып калса эмне болот, жан башым чыгып кетсе эмне болот? Кантет, садагаң секет болоюн, карегим, төшөгүңө чыга кой. Башың көтөрүп күйөөнү карачы. Өзү кыз болуп калганда далай жигиттер талашмак экен, чабышып баш жарылып, эр өлмөк экен». «Карабайм», — дейт кыз. «Кантет, кара, жаным, жүрөгүм, көлөкөм, кош бөйрөгүм. Болчу эми, түн кирип баратат, биз дагы үйгө кетели секет. Күйөөлөрүбүз жаткандыр, шырп эткен дабышка кулак төшөп кетели». Кызды жөнгө келтиришет, күйөөнүн койнуна салат. Түндүк тартылат, каалга сыртынан бекитилет. Шейшеп байкаар келин байкоочулукка калат. «Жаш деле эмес, тамашаны билбеген кемакыл неме го», — деп Шабдан ичинен ирээңжийт. Бул күмөнүнө дагы бир окуя кошулат. Колуктусун тамагынан аймалап, көкүрөгүнө кыскан неме иштин туура болбой калганын сезет. Шабдан бир өлдү. Анан дагы эртең менен өз үйүндө олтурган кайнатасынын жүзүн көрүп алмакка келиндердин коштосунда барып жабыктанышы каалайт. Түндөгү колуктусу атасынын жанында көмкөрөсүнөн жатат. Алдында күмүш табак, ичинде сүткө көптүрүп, каймак аралаштырган таруу саксай. Назгүл аны тил менен жалап, күрмөп жутат. «Атаке!» — деп эркелеп, бутун алмак салмак жазып бүксө, согончогу май куйругун койгулайт. «О, чырагым!» — деп атасы маңдайынан сылайт, боткодон жана жалап, күрмөп жутат. «Атаке!» «Атаң айлансын сенден, жей кой». Муну көргөн Шабдандын назары андан бетер сынат. «Назгүл эмес эле, Жиндигүл турбайбы», — дейт. «Албаймын, жинди неме экен, атама айткын», — дейт Баякеге. Ал башын чайкайт. «Жалаң берер себи эки нарга жүк дешти, өргөөсүчү, сага жабдыгы келишкен аргымак мингизет», — дейт кызына. «Жорго, атаң баштагандарга кийгизчү кийите канча?» «Алтын ороп койсо да албаймын кызын», — деп тетир басат. Дигерде суу боюна намаз окуп келаткан атасынын алдынан чыгат. «Ата, ушу келиниңизди албай эле коелучу». Атасы озунуп: «Мен келин алып жаткан жерим жок, жан карашты алып атам. Кыска бойлоп, чукул көргөн мырза, тек тургун». Жөнөтүлөр кыздын шан шөкөтү бүттү. Келин алар, кудаалардын аттанар убагы келди. Капшытта отурган Жантай Жаңкарашты беттеп сөз жөнөттү: «Баатыр, кыяматтык куда сөөк болдук, жакшылыктын үстүндө сизден бир нерсе сурайын, илебимди кайтарбайсызбы?» «Сураңыз, сураңыз, баатыр, колдо бар болсо берейин», — деп ийди чын пейилден Жаңкараш. «Шабдан уулуңуз Таласка барганда жанагы Баякени бирге жүрөлү деп кол алышып койгон экен, жолдош кылып берсин деп сизден сурап атат. Мен дагы мырзанын тилегинин кабыл болушун каалаймын». Жаңкарач козголду. «Баяке өзү эмне дээр экен?» Чакыртылган Баяке макул экендигин билгизди. Жаңкарач баш ийкеди. Ушундайча айла амал менен Баякени колго салган эмеспи Жантай куу? Ушундайча айла амал менен Баякени колго алган эмеспи Жантай куу? Ал ошондон Шабданга жигит болгон, улугуна катылгандын катыгын берген, ийилбегенди байлап келген, айдап келген.